Ассаламу алейкум, ардактуу мекендештер, ардактуу Жарнама KG каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз бүгүн машина базардагы, Бишкек шаарындагы машина базардагы Портер базардабыз. Бүгүн 4 апрель 2021 жыл. Биз азыр мына ушул Портер унааларын тартмакчыбыз. Мына ушул унаасынан баштайлы, Портер 2 унаасынан. Жылы 2014 жылкы, баасы 8500 доллар экен. Телефон номери 0773 17 86 00. Салам алейкум, айке. Машинанын баасы окончательно канча болот? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшсө болот. Обмен варианттар болобу? Обмен вариант жок. Портер каякта жүргөн? Бишкекте жүргөн Портер. Жарнама KG деген канал ютубта. Кийинки Портер унаасын тартайлы. Ак түстөгү Портер унаасы, Портер 2. Свежий Портер дейт. Портер 2, баасы 2016 жылкы экен, коробка автомат. Салам алейкум, айке. Машинанын баасы канча болот болушу? 8800. 8800 болот. Обмен варианттар болобу? Телефон номериңиздерди айтып коесуздарбы? 5. 0705. 93. 93. 9. Канча дедиңиз аягын? 993бү? 993. Бишкекте эле жүргөн да Портер? Бишкекте жүргөн. Кийинки езилип минилген Портер 1 унаасы бар экен. Ассаламу алейкум, байке. Портер кимдики, сиздердикиби? Портер сиздердикиби? Жок. Баасы канча болот окончательно? 500. 500 000 сом болот да. Жылы канчанчы жылкы? 2001 жылкы. Портер Бишкекте жүргөн да? Обмен вариант болобу? Жок, вариант жок. Только наличка. 500 000 сом. 500 000 сом. 500 000 сомго ылайыкпы же эле ылайык эмес, өзүңүздөр комментарийге жазып коюңуздар. Ички салондорун дагы тартып коелу. Портер өтө кымбаттап кетиптир. 500 000 сомго Портер 2нин жаңыларын 2 жыл мурда алса болот эле. Портер 1 унаасы. Баасы 7500 доллар. Телефон номери 0550 94 23. Объем 2.6. 2004 жылкы. Коробка механика. Портерди баасы канча болот? 3000 доллардан болот. Байке, Портердин баасы канча болот? 7,5. А? Боло турганыбы? Боло турганы. 7. Портер каякта жүргөн? Бишкек. Бишкекте жүргөн. Обмен варианттар болобу? Жок. Обмен вариант болбойт. Портер Бишкекте жүрүптүр. Кийинки Портер унаасы. Көк түстөгү Портер. Ассаламу алейкум, байке. Машинанын баасы канча болот окончательно? 7, 7, 7. 7. 2002 электр. 2002 дейт. Жылы 2002 жылкы экен. Объем 2.6, баасы 7000 доллар экен, окончательно. Телефон номери 0550 94 23. Кийинки Портер 1 унаасы. Баасы Жазылбаптыр. 2001 жылкы, пробег оригинал, коробка механика, объем 2,6, расход 8-10. Телефон номери 0551 16 16 05. Бул просто машина сен. Портер. Алдагынчы. Сиздердики? Бизден. Баасы канча болот окончательно? 6,5. 6,5. Жок, биздики Жарнама Kg деген канал. Жаңылма кейди. Жарнама Kg. Эмеде сарыйда. Рахмат. Портер Бишкекте жүргөнбү? Ооба. Бишкекте жүргөн портер экен. Каерде жүргөндөйсүз? Кайындыда жүрүптүр. Мынча берчи, мынча. Кийинки Nissan унаасы. Бул унааны кечээ да тартканбыз. Nissan Atlas, пробег 186 миң километр жүргөн, 94 жылкы, объем 2, бензин, баасы 4800 доллар. Телефон номери 0706 47 42 30. Ассаламу алейкум, байке. Машинанын баасы окончательно канча болот? 4,5. 4,5. Обмен варианттары болобу? Болот, болот. Болот. Бишкекте жүргөн да? Шаарда, Бишкекте жүргөн. Арты портерден узунураак экен. Кийинки унаа. Портер унаасы. Эзилип миниптир бул дагы. Портер 1. Түсү көк түстө, ички салондору. 2003 жылкы, баасы 6300 доллар. Телефон номери 0709 53 89 74. Машина сиздердикиби? Ассаламу алейкум. Портер сиздердикиби, байке? Баасы канча болот окончательно? 500 миң сомбу? 500 миң сом. Портер каякта жүргөн? Бишкекте жүргөн. Обмен вариант болобу? Жок. Только наличка. Портерлер өтө кымбаттаптыр. Кийинки портер. Самосвал экен. Көтөрүп төгөт. Портер 1, көк түстө. Жылы 2000 жылкы, коробка механика, объем 2,5, баасы 550 миң сом дейт. Телефон номери 0700 менен 16 60 95. Осылай самосвал. Мына бул портер да сиздердики эмеспи? Жок, бизден эмес. Бери. Кийинки портер унаасы, портер 1. Портер 2002 жылкы, объем 2,6, коробка механика, телефон номери 0505 47 77 01. Ички салондор, кожаный салон, пробег 248 миң километр жүргөн. Бул да портер 1 унаасы, баасы 6800 доллар, телефон номери 0505 47 77 01. 2001 жылкы, пробег 198 миң километр жүргөн, объем 2,6, дизель, коробка механика. Телефон номери мына ушул номерде 0505 менен 47 77 01. Ички салондор велюр, кожаный салон. Пробег 370 миң километр жүргөн. Кийинки портер 1 унаасы. Портер сиздердики эмеспи? Бул ээси жок экен, тартылбай, номери да жок экен. Портер 2 унаасы. Портерди баасы канча деп атасыздар? Окончательно канча болот? Окончательно. Түшөсүздарбы аңга эле? 6,5га берет экен. Телефон номери 0700 менен 84 84 51. 2010 жылкы. Баасы 2500, объем 2,5. Баасы 6, 6,5. Көрсөтүп койчу анда бирок. Көрсөтпөй. Кийинки ички салондору кожаный салон, пробег 357 миң километр жүрүптүр. Дөңгөлөктөр кышкы. Кийинки Портер унаасы. Бунун холодильниги бар экен. Российский номер экен. Транзит номерби? Портер 1. Пробег 148 миң километр жүргөн, 2008 жылкы, объем 2,5, баасы 5000 доллар. Телефон номери 0500 0501 менен 29 04 84. Салам алейкум, байке. Баасы канча болот окончательно? Сен эмнеге тартып атасың? YouTube'га тартып атабыз да. Жарнама Кейж деген каналга. Ошо элдер көрүп сатып алат да, если жаккан болсо. Баасы канча болот окончательно? Каналың айтпайчы, каяктан көрөбүз? Жарнама Кейжден көрөсүздөр. 400 000 деп атам. 400 миң болот, э? Ооба, Жарнама Кейжи. Ютубта барбы? Ооба, бар. Сүйлөшсө болот. Портер каякта жүргөн? Россияда жүргөн. Россияда жүргөн. Состояние идеал, рефрижератор иштейт. Чирик жерлери жокпу? Чирик жерлери жок. Аха. Портер жакында эле келген да? Ооба, где-то. Холодильниги бар экен аркасында. Рефрижератор дейт. Мотору зың. Моторлор зыңк экен. Кийинки Портер Kia Bongo унаасы, Kia Bongo 3 дейт. Kia Bongo'нун үчүнөн бирок жазбаптыр. Кийинки унааны тартабыз, Портер 2 унаасы. 2009 жылкы, объем 2,5, пробег 250 миң километр жүргөн, коробка механика, баасы 9000 доллар, телефон номери 0706 менен 36 63 13. Артында холодильниги бар экен. Эшик ачылбайт экен. Эшигин ачып көрөйлү. Аха, Портер каерде жүргөн? Ушул жерде эле, шаарда иште. Бишкекте жүргөн. Ички салону кожаный салон. Пробег 327 миң километр жүрүптүр. Баасы канча болот болушу? Баасы келишебиз. Кеми бар. Кеми бар экен. Обмен варианттар болобу? Сүйлөшө беребиз. Сүйлөшөп болот экен обмен вариантка дагы. Магазиндерге муздак товарлар ташыганга ыңгайлуу экен. Биз кийинки ичинде ататып коелу, а? Точно. Ички салонун тартып коелу. Магазиндерге ыңгайлуу экен да, товар ташыган. Этке, Эт, мороженыйга, эт, мороженое ташыганга күн ысыкта ысып кетпей турган товарлар ташыганга абдан ыңгайлуу экен. Кийинки портерлерди тартып коелу эми. Биз азыр берки бетин тарттык. Азыр эми бул жактан бул жака карап тартабыз эми. Кийинки унаа Портер 1 унаасы. Жылы 2003 жылкы, коробка механика, объем 2,6, баасы 6500 доллар. Телефон номери 0700 7 71 11 77. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Машинанын баасы болушу канча болот? 6,2. 6,2. Обмен вариант болобу? Жок. Пробег 277 миң километр жүрүп тур, обмен вариант жок экен. Портер Бишкекте эле жүргөнбү? Ооба. Портер Бишкекте жүргөн. Кийинки Портер унаасы Портер 1. Тележкасында тартып коеюн. Жылы 2003 жылкы, пробег 274 миң километр жүргөн. Объем 2.6, расход 10. Баасы 6400 доллар дейт. Телефон номери 0222 20 30 92. Кийинки мына Портер 1. Эки жардама кейжи. Жаңы ачылдыбы? Жаңы ачылды. Жылы 2000 жылкы. Жарнама кейжиден көрөсүздөр да. Телефон номери 0702 менен 10 00 98. Баасы канча деп атасыздар окончательно? 450 миң сом, а? Арзан экен. Портерди мага алып берген эптен насип кылдым. Мына конкрет сүйлөшсөм, бер, бер, арзаныраак бер деп. Арзаныраак. 400дөн түшөсүз да? Ооба. Түшсө болот экен. Обмен варианттар болобу? Мал эле акчасы болсо жакшы болот. Мына акча. Пробег канча жүргөн? 337 миң. Бүгүн чыгабы? Пробег азыр эле жүрүп турду. Ооба, бүгүн азыр чыгат. Тартып бар Жарым саат. бизде жок. Кээде тартып адам садам дейт да, туурабы? Билесиз. Салам айтпасаңыз болот. Полиция. Портердерди арзандаткачы алайлык. Аха, арзандаш керек экен. Бизге кымбаттап тастайсың. Эң эле арзаны ушул экен азыр. Ушундайларды 500 миң деп турат. Болсо берет. Аха, 440ка берет экен. От алып турат. От алып турат. Жүрүшү жакшы жүрөт да. Жүрүшү мына ушундай. Мына от алып турат. Сразу эле жүрөт экен. Кейжи дедиң? Жарнама кейжи деген. Бүгүн чыгат да. Ооба, бүгүн чыгат, жарым саат ичинде чыгат. Аха. Ийгилигин, давай. Аха, рахмат. Мейли, жакшы сатып алыңыздар. Кийинки Портер 2 унаасы. 2014 жылкы, объем 2 5 дизель дейт. Баасы 9000 доллар, телефон номери 0707 менен 27 47 67. 2020 жылкы экен. Холодильник бар экен артында. Артынан да тартып койду. Кийинки Портер 1 унаасы. Портер 2002 жылкы, объем 2.6, телефон номери 0505 менен 07 05 03. Ассаламу алейкум. Баасын канча деп атасыздар окончательно? 5500. 5500, э? Түшөсүздөрбү? Же Түшөбүз. Сүйлөшсө болот, э? Портер каякта жүргөн? Шаарда эле, шаарда. Шаарда жүргөн. Таза машина. Аха, обмен варианттар болобу? Түшөбүз салса. Сүйлөшсө болот экен. Мына бул өзгөчө түстөгү Портер экен, серебристый түстөгү. Аз мына тартып койду. Портер 2 унаасы 2015 жылкы, коробка механика, расход 8.9, баасы 9000 доллар. Телефон номери 0 551. Аха, 0 500 менен 51 50 49. Ички салондорду тартып койлу. Пробег 195 миң километр жүрүп тур. Ички салондор велюр. Ички абалы жакшы. Машинанын баасын канча деп атасыздар? Болушу. Түшүп берет экен. Кийинки унааны да тартып койлу. Баасы 550 миң болобу? Аха. 5000. 550 миң сом экен. Кайсы? Бул жак тартыш керек эле го? А, мынаны? Портер 1 унаасы. 2003 жылкы жылы, пробег 258 миң километр жүргөн, объем 2.6, расход 10, телефон номери 0705 менен 00 11 14. Баасын канча деп атасыздар окончательно? Ассаламу алейкум, байке. Баасы канча болот окончательно? 6,5. 6,5. Обмен варианттар болобу? Ооба. Обмен варианттар бар. Бар, бар. Портер каякта жүргөн? Шаарда. Шаарда эле жүргөн, Бишкекте. Азыр мына Портер, ак үстү Портер унаасыздар эле. Жарнама KG деген канал. Жардам KG. Жарнама KG. Ютубта. Биз азыр мындан тартып кайра буяка келебиз да. Келип тартабыз. Портер 2 унаасы. Жылы 2015, пробег 175 миң километр жүргөн. Коробка механика, объем 2.5, баасы 9000 доллар дейт, телефон номери 0700 51 50 49. Бул да сиздеркиби? Баасы канча болот болушу? Сүйлөсө ачасыздар да? Сүйлөсө ачасыздарбы? Баасы канча болот, аке? Окончательно канча болот? Окончательно канча болот баасы? Берем да. Түшүп берет экен. Портер жаңы келдиби? Свежий. Свежий перегон экен. Бишкекте жүрө элек экен. Кийинки унаа. Портер 1 унаасы. Азыр бул жакта унааны да тартып коелу. Биз азыр мындай тартып келебиз да кайра дагы. Портер 2 унаасы, ак түстүү. Жылы 2014, пробег 85. 85 миң километр жүргөн. Коробка механика, объем 2.5, расход 8.9, баасы 9500 доллар. Телефон номери 0700 51 50 49. Буну да түшөсүздөр да? Түшүп бересиздер да? Берем. Обмен варианттар болобу? Только наличка. Свежий перегон экен булар дагы. Свежий перегон. Ички салондор кожаный салон. Портерлер Кореядан келди да? Кореядан келди. Кийинки унаалар тартайлы. Портер 1 унаасы. Жылы 99 жылкы, баасы 480 миң сом экен. Телефон номери 0509 07 33 55. Бир аз кыскараак унаа экен. Кийинки унаа Портер 1, көк түстүү. 2004 жылкы, коробка механика, объем 2.5, баасы 7000 доллар дейт. Телефон номери 0707 20 44 37. Ассаламу алейкум, байке. Ар жак тартып, мен тартпай алчы. Жок, сизди тартпай эле. Баасы окончательно канча болот? 6-8. 6-8. Бишкекте жүргөн да? Бишкекте жүргөн. Кийинки Портер 1 унаасы. Учуп кетпеш үчүн мындай таш бастырып коюңуздар. Портер 2 унаасы, 2004 жылкы, объем 2.5, коробка механика, баасы 7000 доллар дейт. Телефон номери 0708 20 42 05. Но Портер кимдики, сиздерки эмеспи? Портер сиздерки эмеспи? Жок. Ээси жок экен. Каналбы? Жарнама KG деген канал. Жарнама KG. Жарнама KG. Ютубта. Ооба. Кийинки унаа Портер 1 унаасы. Ассаламу алейкум, байке. Окончательно канча болот баасы? 320 миң болот. 320 миң, э? Арзан экен. Портер каякта жүргөн? Бул эмне бул? Бул YouTube каналда. YouTubeга чыгарабыз. Обмен варианттар болобу? Алмашуулар. Только наличка. 320 экен окончательно. 96 жылкы. Телефон номери 0703 менен 58 66 85. Ички салондорун да тартып койду. Жүрүшү кандай, жакшы эле жүрөт да, только айдаш керек экен. 320 000. Эң арзан портер ушул экен менин көрүшүм боюнча бүгүнкү базарда. Ютубтан Жарнама Кейжден көрсөңүздөр болот, жалаң портерлер чыгат. Эң арзан портер ушул экен, эзилип минилген портер. Кийинки портер, бир унаасы көк түстүү, дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2001 жылкы, пробег оригинал, коробка механика, объем 2.6, расход 7.9, бас договорный, телефон номер 0501 0055 51. Машина сиздики эмес, а? Абалы жакшы экен портердин. Ички салондору кожаный салон. 418 000 километр жүрүп туруп пробег. Жок, аларды эми тартабыз. Аха. А бул жактын уже тарткан экенбиз баягы. Эми наркы бетинен тартабыз. Ошол жерден 3-4 унааны баягы тарткан экенбиз. А биз мына ушул чекедеги унааларды полный тартып чыктык. Наркы бетин жана берки бетин. Азыр эми кийинки мына ушул унааларды тартып, мына ушул жака карап тартып кетебиз. Анда эмесе каналга катталып, сөзсүз түрдө лайктан басып коюңуздар. Бул унаа азыр келиптир, баягы жок эле. Портер. Бир унаасы көк түстүү. 2003 жылкы, объем 6.3, объем дейм, баасы 6300 доллар. Телефон номери 0709 53 89 74. Буну баягы тарттык окшойт эле. Баягы тарттык. А, тарткан экенбиз. Канча деп атасыздар, канча деди? 500 миң. 500 миң сом. А, бул баягы тетиги жакта турган болуш керек эле. Кийинки унаа портер бир унаасы. 2004 жылкы, коробка механика, объем 2.6, баасы 7500 доллар, телефон номери 0500 50 94 23. Пробег 348 000 километр жүргөн. Кийинки портер бир унаасы. Жылы 2001 жылкы, пробег 377 707 километр жүргөн, коробка механика. Баягы тартып койдук да, ооба, тартып өттүк. Объем 2.6, баасы 6500 доллар, телефон номери 0501 40 27 27. Ички салондору. Пробег 377 000 километр жүрүптүр. Портер бир. Жарнама кейжи. Ооба, жарнама кейжи. Ютубта. Кийинки портер унаасы. Баасы 6300 доллар. 2000 жылкы. Hyundai Porter бир. Объем 2.6 дейт. Телефон номер 0500 бирби же или 11 бекен? 0501 менен 40 27 27. Пробег 370 000 километр жүрүптүр бул дагы. Кийинки портер эки унаасы ак түстүү. Салам алейкум, байке. Баасы канча болот окончательно? Бираз түшүп беребиз эми. Бираз түшүп берет. Портер каякта жүргөн? Портер шаарда жүргөн. 8 болобу окончательно? Жок, 6,5га беребиз. 6,5. Капысынан кирип, капталынан кирип келди окшойт, чочуп кетишти. Hyundai Porter дейт, 2 дейт. Пробег 188 000 километр жүргөн, 2006 жылкы, объем 2.5, коробка механика, расход 7-8. Телефон номери 0501 менен 40 27 27. Айтылган баасы жанагы айткан суммада. Портер каякта жүргөн? Бишкекте жүргөн. Бишкекте жүргөн. Ооба, наркы родной красканы тартып коюп. Ооба, алы тарттык, азыр тартып өттүк. Обмен варианттар болобу? Жок, наличка. Только наличка. Кийинки портер бир унаасы. 6,5 канча болот? 6,5 канча болот? 550 000. Пробег 244 000 километр жүргөн, 2001 жылкы, объем 2.6, коробка механика, баасы 6700 доллар. Телефон номери 0704 32 25 50. Ачып көрөйлү. Баасын канча деп атасыз окончательно? 6400. 6400. Портер каякта жүргөн? Шаарда жүргөн. Шаарда жүргөн, пробег 244 000 километр жүрүптүр. Азыр эле жүрүптүр. Бишкекте жүргөн да? Ооба. Обмен вариант болобу? Жок. Обмен вариант болбойт, только наличка. Кийинки унаа самосвал экен. Портер. Бир унаасы. Абалы жакшы экен. Пробег 344 000 километр жүргөн. 6,5 сурап атабыз. 6,5 сурап атат экен. Телефон номери 0 709 менен 73 78 77. Объем 2.6. Коробка механика. Ички салондар велюр. 6,5 сурап атасыздарбы? Ооба. Болушу канча болот? 6200 болот. 6200 болот. Обмен варианттар болобу? Жок, варианттар жок. Только наличка. Кийинки портерди тартабыз. Портер бир унаасы. 96 жылкы, объем 2.5, 380 000 сом дейт. Телефон номери 0707 89 54 53. Салам алейкум, байке. Окончательно канча деп атасыздар? 350 берем, сала турган. 350гө берет, боло турганы. Обмен вариант болобу? Боло берет. Обмен вариант дагы болот. Портер каякта жүргөн? Бишкекте жүргөн. Шаарда жүрүптүр. 350 000ге берет экен. Кээ бир ушундай портерлер дагы 500 000 деп коюп алгандар да бар. Себеби бул базар экен. Кийинки портер бир унаасы. Телефон номери 0771 43 04 22. 2000 жылкы, баасы 5200 доллар дейби. Телефон номери. Ушул номерде обмен дороже дейт. Кийинки Газ Соболь унаасы. Пробег 240 километр жүргөн, 2010 жылкы, объем 2.8, баасы 4800 доллар. Телефон номери 0706 79 98 11. Кийинки унаа Портер унаасы. Портер 1. Жылы 2004 жылкы, коробка механика, объем 2.6, баасы 7500 доллар. Телефон номери 0707 менен 20 44 37. Ассалам алейкум, досум. Баасы канча болот болушу? 7000 доллар. 7000 доллар. Обмен вариант болобу? Обмен вариант бар. Портер Бишкекте жүргөн да? Ооба. Бишкекте жүргөн. Артынан дагы тартып коелу. Кийинки Портер 1 унаасы. Портер 1 унаасы. Жылы 2001 жылкы, коробка механика, объем 2.5. Вложения нет дейт. Рабочее состояние дейт. Вариант только сому дейт. Баасы 510 миң сом дейт. Телефон номер 0 222 20 92 90 0505 16 66 44. Кийинки Портер ак түстөгү Портер 1 унаасы. Жылы 2002 жылкы, объем 2.5, баасы 5600 доллар, телефон номер 0559 17 70 17 17 88 экен. Бул Портер унасын азыр тарттык. Кийинки Портер унаасы. Портер 1 2001, коробка механика, объем 2.6, мотор зыңк дейт. Объем жок дейт. Обмен жок дейт. Баасы 520 миң сом. Телефон номер 0 222 20 92 90 0505 16 66 44. Кийинки унаа Портер 1 унаасы. Портер 2 унаасы ак түстүү. 2014 жылкы, пробег 85 миң километр жүргөн. Коробка механика, объем 2.5, расход 8.9, баасы 9500 доллар. Телефон номер 0 700 менен. Булар тарттыкпы? Кайра дагы тартып көрөлү. Ошо сиздикин баягы тарттык эле. Кийинки унаа Портер 1 унаасы. 2003 жылкы, объем 2.6, баасы кай жерде турат, баасы окулбай калыптыр. Телефон номер 0 705 менен 00 11 14. Ассаламу алейкум. Баасы канчада достор байке? 7000. 7000. Окончательно 7000 болот да? Же сүйлөшсө болобу? Сүйлөшсө болот. Обмен вариант болобу? Обмен вариант болот. Жана тетиги унааны сураныш боюнча тарткан элек. Экинчи унаа Портер 2 унаасы көк түстүү. Дөңгөлөктөр кышкы. 2006 жылкы. Пробег 109 миң километр жүргөн. Объем 2.5. Баасы 8000 доллар экен. Телефон номер 0505 31 39 39. Ассаламу алейкум байке. Баасы канча болот окончательно? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшсө болот. Обмен варианттар болобу? Жок. Только наличка экен. Портер Бишкекте жүргөн да? Ооба. Бишкекте жүргөн. Кийинки унаа Портер. Бул Kia Bongo 3 унаасы. Мындай кызмат кыла турган унаа экен. Бийиктеги баннер, санер нерселерди алып же болбосо иле турган техникасы бар экен аркасында. Пробег 94 миң километр жүргөн, 2009 жылкы, баасы 12 миң доллар, телефон номери 0 222 97 22 22. Ошол жер менен башкарып, анан ичине адам олтуруп алып, бийиктеги нерселерди илипче алса боло турган кызмат кылчу унаа. Шаар жергелерине ыңгайлуу. Көп нерсени кызматты кылат. Кийинки унаа Портер 1 унаасы. 2001-жылкы, объем 2.5, баасы 5800 доллар, телефон номери 0777 33 77 72. Машина сиздердики эмес беле? Баасы окончательно канча болот? Окончательно 5.2. 5.2 окончательно. 5200 доллар. Портер каякта жүргөн? Антоновка. Антоновкада, да? Военный Антоновкада? Ha, военный. Чүйдө жүргөн. Обмен варианттар болобу? Жок, жакшы. Только наличка. Кийинки унаа Портер 1 унаасы ак түстүү. Коробка механика, 2001-жылкы. Телефон номери 0703 56 28 67. Коробка механика дейт. Салам алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? 6 болот. Болушу 6 болот. Обмен вариант болобу? Иә. Обмен варианттар алмашуу болот. Только наличка, да? Только нал. Пробег 400 миң километр дейби? 140 миң. А, 140 миң, бул дагы көрүнбөй калыптыр. 140 миң километр жүрүп, аз жүрүптүр да. Портер Бишкекте жүргөнбү? Бишкекте жүрүптүр. Краскалары кандай? Родной да? Иә. Краскалар роднойбу? Жок, краска болгон. Краска болгон экен, а? Краска болуптур. Мына ушуну менен, туугандар, Портер унааларын тартып соңуна жеттик. Анда эмесе почти 1 саатка жакын тартыппыз, 42 минут. Бүгүн Портер абдан көп келиптир. Бүгүн базар күнү. Анда эмесе, туугандар, биз кызматты кыла берели, сиздер лайктан басып жана жакшы жакшы комментарийлер жазып коюңуздар. Комментарий менен лайк басылган болсо, YouTube ошончолук видеолорду көбүрөөк таратат жана көбүрөөк просмотр алат. Анда эмесе кичине болсо да колдоп лайктан басып коюңуздар.